шариат қандай нәрсені тыюу салган болсо ал нерседе пайда бар қайсы нәрсені буйруган болсо демек анда да пайда бар пайда бар дегенибиз тыюу салған нерседен тыйылып қойсаңыз бул дүнө акыретте бактылуу боласыз аға атқарып қоя турган болсаңыз жасап қоя турган болсаңыз чектен өтіп кетип демек ал бул дүниеде дагы акыретте дагы сізге эмне зыян мысалы мас кылуучунун бар арам деп қойды эмне үчүн адамдың ақылы кулптанып өзім білбей қалғандан кейін ичкенден кейін. оозунан ақ ит шығып атабы көк ит чыгып атабы анысы да эчтеке эмес башка жанындагы бирөөлөргө үй бүлөсүндөгү бір туугандарына кала берсе бала ата енесіне дағы зыяны тиіп қалған учурлар көп эле кездешип атат анын баары эмне ичкиликтин себебинен мына ошондуктан шариятта кайсы нерсени буйруган болсо аткарышыбыз керек колубуздан келишинче кайсы нерсени тыйган болсо кескин түрдө тыйылганга эмне кылышыбыз керек аракет жасашыбыз керек